лицей центра Нагоя. Қырғызстандық ұшыл спортшылардың ортозындағы беттіш қызыл бұрстан шыққан Алыш Беляев жанам ұшыл 20 жаштағы спортшы тай бокс бойынша Қырғызстандың чемпионы бұғачан профессионалдық рингте 2 беттіш өткіргі көндетің жеңішке жеткен Мирбек Қачқынбаевтың қол алдында ұшыл Скорпион спорт клубында Машкан Алыш Беляев учурда нашел 20 жаштай екен есіңіздерге сала өтеміз. Ал эми Сыймык Жаныбек улу тууралуу айта турган болсок 19 жаштагы спортчунун боюнун узундугу 169 сантиметр. Ошол эрежеси эр уруш боюнча Азиянын чемпиону буга чейин профессионалдык рингде бир беттеш өткөргөндө жеңишке жете алган алгыр ошол спорт клубунда Машкан Сыймык Жаныбек улу жыртып алгандан кийин аракеттер кандай болот? Айтор анын башкы турчулары Асан Касымов менен Актылек Жумабек уулу жана Сыймык Жаныбек уулу атаандашын ушул жерге жыртып алгандан кийин ушул рингтин торуна так алгандан кийинки дагы аракеттерин ийгиликтүү көргөн турат. Ал эми Алиш Беляев атаандашын байлап алып ушул ой мыкты канча дагы кутулуп чыгып кетүүгө жетише алды жана спортчулардын кайманаттары жок болгон ой албетте тай бокстун ушул чемпион экени бул жерде эми Алиш Беляевдики талашсыз. Ал эми ушул күрөшүүдө Жаныбек уулу Сыймык өзүнүн аракетин мыкты көргөн булат жана Сыймык мынтип каршылаштын колун кайрууга болгон аракет жана Алиш Беляев бул жерде тай бокс аздык кыла турганын менимче туюп кийинки ушул каршы беттештеринде күрөштү дагы эске ала жүрөт деген ойдобуз. Ал эми Сыймык Жаныбек уулу ушул профессионалдык рингдеги экинчи жеңишине жетет жана экинчи жеңиши анчалык кыйынчылыкты туудурган жок. Эгер деле каршылашын ушул буттары менен колдору менен жолдогон кубаттуу сокуларын гана эске албай турган болсок. Биз кийинки кармашты бүтөбүз.